Ассалому алейкум, багбандар, жакшысыздарбы? Кечээ Найкл жөнүндө сөз болду эле. Мына мен өзүм 5-6 жылдан бери колдоном. Мына кайрагы жерлер, мына Найкл только удобрение Найкл берилген алмалар, мына превосход эле. Мына өзү түсү ушундай болуп калды, өзү превосход. Мына ушу алмалар 7-8 жылдык алмалар, мына превосход мынакей. Бүгүн 9 октябрь 2021 жыл. Превосход алмалар ушулар, только удобрение Майкл гана себилет, башка эч нерсе себилбейт. Скор жана мына курттарга каршы дарылар себилет, бирок удобрение эсебинде только Найкл себилет ушул. Майклдын жардамы менен гана алма алабыз. Майкл себилген алмалар. Анан астына мынандай кылып эң арзан темирлерди салып койгонбуз астына. Эң арзан ушуга бир эле чыпта тооктун көңү же каптардын көңүн салып туруп, бир 100 түп алмага жетет ушул, 200 литр. Ушуну эки жолу берип койсоңуздар болот. Кийин берерге жакын Майклдан кошуп же болбосо дагы бир анча мынча азоттон аз маз кошуп туруп берсеңиздер болот. Муну жазда кыласыздар. Ушу Найкл менен эле ушул удобрение, башка эч нерсе бербейбиз 5-6 жылдан. Биз эми сатуучу эмеспиз, только иштетүүчүбүз, алып иштетебиз. Ошону айтып коелу дедик.